Үчүнчү саатыбызда биздин эң акыркы коногубуз деп айталы, эң акыркы коногубуз жана эң музыкалдуу коногубуз келип калган учуру бул албетте Кенже Көбөкова. Саламатсызбы? Филармониянын солисткасы. Жаңы эле кеп кылып аттык эле. Айырмасы эмнеде? Күнүңүз кандай уланып атат? Башталып атат дейин. Күнүм абдан жакшы эле башталып атат. Баягы адам позитив менен туруш керек деп коет го. Ошого карабай биз аябай аракет кылып атабыз. Эми баягы январь, февраль айлары ушу жатасың да. Бирдеме иш баштайын десең ушу бир өзүнүн ушу убактысы ошондой болуп калат окшойт. Эми жаз келип жандана баштап дегендей жаңы чыгармалар менен иштейли кой. Ичине тирилели деп жакшы үмүт менен турабыз. Кудай буйрса. Канча жылдан бери ушинтип чыгармачылыгымды жаңыртайын, чыгармачылыгыма жаңылык киргизейин, жаңырлар жазайын деп иш үстүндө жүрөсүз. Негизи мен ушул 18-19 жылдан бери эле ушинтип жүрөм. Чыгармачыл адамдын чыгармачылык баягы бийик чокусу болбойт экен. Изденип эле, изденип, ар дайым изденип жүрөсүң. Баягы бир чыгарманы ырдап же концерт берип койсоң эле баягы болду деп эткенсиң, эмкиде баягы бул токтобойт экен да, учу жок экен мунчу. Кайра муну алып чыгышым керек, муну изденишим керек, бул чыгарманы ырдашым керек. Албетте убакыт өтө баштаган сайын келбетке кам көрүш керек. Баягы чыгармачыл адамдардын эле ушу эки оорусу бар. Жаңырларды ырдаш керек, анан арыкташ керек, анан келбеттерин караш керек деп ушундай нерселер менен алек болуп атабыз. Музыка тууралуу сүйлөшө турган болсок, Жан Полдун айткан сөзү бар экен. Музыка баардык искусствонун ичинен биринчи орунда турат. Эмне үчүн? Себеп дегенде адамдын кайгысын дагы жана сүйүнүчүн дагы дал ошол тили жок искусстводон таап алсаң болот, аны которуунун кажети жок. Себеп дегенде бардык тилде кайгысы дагы сүйүнүчү дагы бирдей билинет деп. Сиздин репертуарыңызда чыгармачылык чыгарманын көпчүлүгү сүйүүгө арналган, мекенге арналган десек болот. Жана чыгарманы тандап атканда эмнесине көңүл бурасыз? Себеп дегенде баары бир бул улуу искусство. Негизи чыгармачыл адам үчүн бул ырлар балаңдай эле болуп калат да. Мисалы балаңдын кемчилиги болуп турса дагы көз жумуп коесуң го. Себеп дегенде кээ бир ырлар бар, обону жакшы же болбосо сөзү жакшы болуп калат да. Кээ бирөөсүнө карайсың, сөзүнө карап жаттагың келет. Кээ бир ырды обону жүрөккө өзү эле жагып калат да, кантип жаттагың билбей каласың, анан обонуна карап жаттайсың дегендей. Көбүнчө учурда ушул биз эми баягы профессионал болгондон кийин элдик чыгармаларды биз, мен өзүм филармонияда иштейм, ошол себептен элдик чыгармаларды баягы мындай кандай десем тематикалуу ырларды ырдаганга туура келет да. А мындай учурда өзүң бир ырга жан дүйнөң ушундай берилип өзүң жаттап алган ырларың болот, той аштардаган ырларың болот, сахнага ырдын баягы ырдала турган өзүнүн бир эмеси бар да. Ошого карата биз ырларды ырдайбыз көбүнчө учурда. Анан кийин меники көбүнчө лирикага жакын. Мурун дастан айтып жүрөм, азыр эми лирикалуу ырларды, бирок көрөрмандарым айтып калышат, эже эмнеге сиз өзүңүз шайыр жакшынакай эле жүрөсүз да, анан кайгылуу ырларды ырдайсыз депчи. Эмнегедир мен өзүм ушундай эми кайгы болбой эле коесуң, көбүнчө кайгылуу ырга жакын экен да. Мүмкүн жан дүйнө ошол ошондой ыргактарды эңсеп калат го, бул ошондой жашоону деп айткандан алыспыз албетте, бирок ошондой ыргактар жан дүйнөгө жакын болуп калгандыктан мүмкүн ошол себептен болуш керек. Негизи көп эле адамдарга баягы биз баягы Ырысбай Абдыкадыров айткан экен да, эмнеге сиз тиги Гүлбарчын анан тиги ар кимге эле ыр чыгара бергенсиз, ушунун баарын сүйгөнсүзбү депчи. Анын баарын сүйүп отурсам менин жаным калабы деп, анткени бул өзүнчө искусство депчи. Анысы кандай, биз кинону көрүп атып деле бир жакшы сериалдарды көрүп деле кээде ыйлагың келет го, ушундай жан дүйнөң менен берилип. Биз ошондой эле ырларга ошондой эле мамиле жасайбыз да. Башкасын билбейм, мен ошондой мамиле жасайм. Мисалы мен жакшы ырды уксам, бир эки бирөөнү сүйүп бирөөнү баяндап аткан ырын уксам мына берилип кетем да, чындап ошону мен да жеткизгим келет да, ушундай кылып жеткизейин, ушундай ырдайын деп, ошол себептен болуш керек деп ойлойм. Көпчүлүк учурда азыр шоу бизнес чөйрөсүн карай турган болсок, ырчылардын саны абдан эле көп. Аны моюнуңузга алышыбыз керек, керек болсо бири бирин таанып алгандар дагы бар. Жана мурда мисалы үчүн советтер доору дебейин, бирок мурдагы чыгармаларды байкай турган болсок, кандайдыр бир деңгээлде жүрөктүн түпкүрүнө жете алган ырлар болгон. Керек болсо азыркы күнгө чейин жаңыланган версиялар ырдалып келет. Азыр
бул кимдин күнөөсү десем дагы туура эмес болуп калат. Бул эмне себептен ушундай шоу-бизнес чөйрөсү мындай жарга такалып калды сиздин оюңузча? Жеңил-желпи 2 күндө 3 айда унутулчу ырлар көрө ырдалып калды. Аябай, туура жакшы суроо бердиңер. Себеп дегенде азыр социалдык тармактар көбөйүп эметип кетпеди, өнүгүп кетти. Анан бул өлүттө олуттуу суроо, биз муну менен күрөшүп эле келатабыз. Негизи жеңил-желпи ырлар аябай көбөйүп кетти да. Бирок негизи эмнегедир биз мисалы издейм сени деп аккордеондордо атсаң анча-мынча жаштар деп шашып кетип калышы мүмкүнчү. Мүмкүн да. А мындай жанакындай эмнегедир мындай жеңил ырлардыр деп койсоң, тим эле жыргашыл ошого кирип кетишет да. Бул себеби бул эми мен ойлойм, бул ырчылар азыр көп албетте, анан бул ырчыларды элдер өзү тандап алат деп ойлойм да. Иргелет акырычы, бул акыры иргелип бир калпына келет деп ойлойм. Анан эми бул чоң суроо, мен дагы өзүм түшүнбөйм, эмнеге мындай болуп кетти депчи. Биз мисалы 5 жыл окудук, ошол канча чыгармаларды тим эле экзамен берерде мындай сен эмеге наказанияга бараткандай тим эле сүт ичип, ысык суу ичип, ии оорубадым бекен деп сарсана болуп ошол момунча дастантар жаттап анан тапшырчу элек да. Азыр болсо мисалы чын эле шоу бизнес мындай өнүгүп кеткенге байланыштуу азыр жылыс болуп коюш бир заматта, бирок багаж жок да. А эртеңки күндү ошо кыргыздын келечеги кандай болот деп биз ошон үчүн жана акындарга, салттык музыканы алып келаткандарга кичине жүрөк сүйүнөт. Ушул калып калбаса экен депчи баягы кыргыз эли. Бирок калбайт булчу, калбайт деп ишенебиз. Анткени комуз бир кыргыз баласынын кан жанына кирип уже эме болуп калган да, сиңип калган. Албетте эч кимди күнөөлөй албайбыз, биз гана ушул маданият жагындагы улуу инсандарыбыз көңүл бурса деп тилек кылабыз. Жок дегенде телелерде, ушул жок дегенде ошол концерттерде бизде филармонияда обязательно кайсы чыгарма ырдап атканда ошону каралып турат. Могу болот, могу болбойт. Биз ырдап көргөзөбүз да. Сөзүңүзгө аралжы, сөзүңүзгө аралжы, кээ бир өлкөлөрдө жалаң гана жанды уурдатат. Бул бир ушундай мыйзамдар бар экен. Жана сен эгерде ырчы болууну кааласаң, сен кандайдыр бир топ баскычтардан басып өтүшүң керек экен. Мындай айтканда комиссиядан өтүшүң керек. Ыр чыгардыңбы, сөзсүз комиссияга алып келип көргөзүшүң керек. Себеп дегенде ал адам ырдап аткан ыр ошол келечек муундун көз карашына таасир тийгизеби, эч кандай адамдын жеңил-желпи оюн өнүктүрүп жибербейби деген электен өтөт экен. Негизи электен өткөн жакшы нерсе да. Мурун союз учурунда ушинтип электен өткөн экен да. Азыр мен бир нерсе айтып коеюн, ушул өзүбүздүн эле улуу инсаныбыз Түгөлбай Казаков агайыбыз азыр ыр майрам деген передача тартып атат. Ошондо өткөндө мен съемкага барып тартылсам, мени айтып атат: кызым, сен өткөндө мен көрүп отурдум, бир жак көзүңдү мындай жабылып калгандай болуп атат депчи. Алар карачы, мурун кандай эмени көрүшкөн да, ошо адамдын келбетине, ырдаган үнүнүн ыргагына, бүт баарына көңүл бурган да. Анан бул жакшы нерсе. Аябай, азыр болсо бизде фонограмма, чын эле баарыбыз эле фонограмма менен ырдайбыз да, моюнга алыш керек да. Анан фонограмма менен ырдабайлы десек, биздин ошол техникабыз жооп бербейт атат да. Мисалы былтыр беле 2 жыл мурун Россиянын ырчылары келгенде бир КамАЗ менен бир эле ырчыга бир аппаратура келген да. Ошол бир ырчыга бир КамАЗ аппаратураны алып келип койгон. Алло десең үнүң өзүң тааныбайсың да. А биз алло десек үнүң бери жакта калып калат атпайбы? Биздин ошого дагы аппаратураларыбыз дагы жооп бериш керек да. Талапка жооп бериш керек. Анан ырчылардан дагы ошону талап кылыш керек. Ошол себептен мен эки жакта тең эме бар деп ойлойм да. Бир эле ырчылары демек алгач шарт түзүп бериш керек, андан кийин гана талап кылыш керек. Сөзсүз. Мисалы дворецке барып ырдап көрчү, жөнөкөй эле үнүң тияка учат, тияка учат, тияка учат. Анан ошонун баарынан анан элдер түшүнбөйт, карапайым элдер түшүнбөйт, ай бул ырдай албайт турбайбы деп калышы мүмкүн да. Анан илгери албетте илгери баягы илгери мындай түрлөй эле ырдашкан деп айтып калышат. Мурун тележканын үстүнө чыгып алышып же сакмалга барып ырдаганда элдер жакын турган да, мындай жакын туруп анан мындай ырдашкан. Эч кандай аппаратура жок. Аппаратура жок. Эми ага деле карабай ырдап койсо болот да. Мисалы кээ бир жерде мисалы мен бир жолу ырдап атсам свет өчүп калды, аппаратура жок, эчтеке жок, комузду алып туруп гана ошол жерден ырдап койдук. Өткөндө мына мактап кетейин, ал туткучу жана Максат Кулуев деген биздин жакшынакай инсандарыбыз бар, чыгармачыл адамдар. Чоң концерт берип атканда жаңы жылда свет өчтү, микрофон өчтү,
жакшынакай барып туруп эле ырдап коюшту, жетти бирок үйүнө ошого эл алдына жетти. Ал үчүн акындык бул ооз эки айтылыштагылар жетет да, анан бул музыкалык ырлар жетпей калышы мүмкүн деп ойлойм. Анан ушул айта берейин. Акыркы учурда бир суроо болсун, андан соң колуңузду комузда ойнотуп бериңиз. Анда өзүңүздүн сөзүңүзгө кандай десем мындай жооп болуп. Акыркы учурларда бизге көптөгөн коноктор келет, көптөгөн ырчыларды деле билебиз. Дайыма берилген суроо кандайдыр бир аспапта ойнойсузбу же музыкалык билимиңиз барбы деп сурайсың. Жөн эле үнү менен сыймыктанып келген ырчылар деп атасам болот да, эми бул менин жекече оюм. Анан ошондой сиз айткан свет өчүп калган же болбосо аппаратура жок болуп калган учурда алар өзүнүн чыгармачылыгын элге жеткирип бере албай калып жатышат да. Эмне үчүн окушпайт сиздин оюңуз? Эмне үчүн жөн эле мен үнүм бар, Кудай берген деп талантым бар деп? Бул жагынан негизи эки жагы да бар да. 11-15 жыл окуп да чыкпагандар бар. Бул жагынан көңүл калып коюш керек да. Анан эми Кудай тааламдан да кээ бирөө баягы илгеркилер окуган деле эмес, каңшарга салып биздин өзүбүз, мен Замира Гүлсөнбаев агайым окуткан, Роза Аманова эжеден окугам. Анан мындай каңшарга салып ырдагы эле илгери деген вокал окуган эмес кыргыздар деп айткан да. Алар азыр кандай десем, мисалы Кудай тааламдан келгенде үндөр бар, мээбир түркүн элдер арасында үндөр бар. Анан бул ар жакта болуш керек да, ар жакта адам ар жагында. Кээ бирөөлөр мен азыр консерваторияда 20 жылдан бери мен бирөөнү билем окуп жүрөт, ырдаган ошол эле боюнча. Анын талкалап вокал өтөт аттым эле агайчы, баякы эле боюнча. Ошон үчүн жан дүйнөсү менен туюп, жүрөгү менен бул ырдап атканда да бизди окуткан айтчу эле да, жөн эле ырдап коюш эмес, эсеп чыгаргандай меңиритетип турушуңар керек депчи. Оозду кандай ачасыңар, кандай дем аласыңар депчи. Албетте кыйын. Керек болсо профессионалдык деңгээлде ырдаган ырчылар деле мисалы заниматься этпесе, мисалы биз заниматься этпей калсак деле кээде биз деле начар ырдап калабыз. Кээде ооруп каласың, ар түрдүү шарт болуп калат. Ооруганда адам ошол ырды бере албай каласың. Эң негизгиси адам ден соолук болуп туруш керек да, ырчы адамдын ден соолугу жакшы болуш керек. Эмне үчүн Димашты ар дайым маска тагынып жүрдү эки жакка барганда, Казакстандын ырчысы. Ал ошо ооруп калбасын деп сактана. Ооруганда адам үнү чыкпай калышы мүмкүн да. Анан кийин эми окубаган бул албетте бул күнүмдүккө кызыгып атышат, шоу бизнес билбейм эртең кыргыздын келечеги кандай болот, албетте ойлондурбай койбойт. Азыркы кичинекей ырчыларыбыз каякта ырларды ырдап калат. Анан бул дагы өтө кыйын иш да. Булар эми бул суроого жообун таба албай келебиз ушуга чейин. Бирок окуш керек сөзсүз түрдө. Мен мисалы театрга иштеп барганда ушу ырдап мен кыйрат ийем деп барганда окуган эмелерди көргөндө эч нерсе болбой калгам да. Кой окушум керек экен деп келип окугам. Билим алсаң, кайсы жерде болсоң, мисалы группа менен ырдап калганда ошол ноталарды алып кетесиң да. А билимиң жок, ар кандай кошуло бересиң да. Билимди алганда нотаны тааныйсың, ритмди тааныйсың. Затак ушундай бир өзүнүн бир багыттары ошонун баарын таанып аласың да, ошонусу менен жакшы. Негизи билим алгандан өтөрү жок деп ойлойм. Туура айтып өттүңүз, көптөргө жакшы сабак болду окшойт. Колуңузга да комузду алып калдыңыз, бизге бир чыгарма аткарып бериңиз анда. Мен эми ушул өзүбүздүн залкарларыбыз деле саналуу калдык десек болот. Зейнеп Шакеева эжелерибиз бар, эмне деген дүйнөнү дүңгүрөткөн, ооганда мыскала эжелерибиз болду эле. Азыр ушул Замир Гүсөнбаев агайыбыз, мен устатым ошол агайымдын жубайына чыгарган Кечирип кой деген чыгармасын ырдап берейин. Келиңиз. Senden bölük ay başka.
көрінсі да көзімі көңіл толу кең келмедің айызыңы атту болу дайым бірге жүрсінде тағдыр сені мен чилепті Баракелде. Чыгармачылы адамдарга кандай сонун э? Эгерде ушул ырдын саптарына жакшылап маани бере турган болсок, кечирим сурап, өзүн жубайына болгон сезимин кайрадан билдирип, айта турган сөздөрдүн баарын да ушул саптарга жазып чыгыптыр. Ошентип билдирип алса да болот чыгармачы. А биз болсок кыйналып эмне деп жазарыбыз? Айта албай, жеткире албай, ооба. Анда дагы туура эмес жетип, э? Ооба. Агайдын мынакей өзүңүз айтып калдыңыз, устатым колунан окудум деп. Заминбек агабыздын өмүр таржымалын карай турган болсок, анын чыгармачылыгынын түптөлүшүнө анын атасы менен энесинин салымы өтө зор болгон экен. Алым Култөкмө менен энеси Назимдин. Сиздин чыгармачылыгыңыздын түптөлүшүнө кимдердин таасири азыркы күнгө чейин өтө олуттуу маселе катары орду бар, орчундуу орду бар? Албетте, менде ата энем көбүнчө түрткү берет. Негизи мен 7-нчи класс кезимде эле ушул кичинекей кезимде ырдашып келдим да, анан кийин эле ушул комузуңду түшүрбө балам деп мен деле баягы жаштык кылып эстрадага кирип кетип мындай жүрүп мынтип кетип болду. Мен деле азыр деле мисалы мындай болот, анан апам айтып калат да, эч качан балам комузуңду колуңан түшүрбөгүн, комуз деген жакшы нерсе депчи. Анан мен жашмын да, биринчи баягы чыгармачылык башталып атканда мен деле эстрада ырдап баштагам да, анан кийин ошол себептен эле комузду да таштабай калдым. Анан жакындарым, ата энем, а негизгиси өзүм бул чыгарма мен ойлойм менен кошо келген да, мен менен кошо кетет деп. Абдан жакшы. Өзүм аябай бул чыгармачылык эмени ырсыз жашоомду элестете албайм да. Ырсыз жашооңузду элестете албайт экенсиз. Демек, буйруса биз сиздин чыгармачылык жолуңузда биздин жашообузга таасирин тийгизе алган көпчүлүк биздин телекөрүүчүлөргө жардамын тийгизе алган патриоттук болобу, сезим чыгармалар болобу аткарып жүрө бересиз деген чоң үмүтүбүз бар. Сизге чыгармачылык ийгилик, мекем ден соолук каалайбыз. Бир аз сыркоолоп калыпсыз, эфирден сырткары айтып калдыңыз эле, жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин, сизге жылмаюу жарашат. Рахмат эми, азыр жаз келип болгон немелер коско болуп атат го, бирок ошого карабастан аракет кылып атабыз. Ырдап ошо мен айтпайын дедим эле, сиздер айтып койдуңуздар. Ушу эфирге келгендер, мен өзүм жакыным айтат да, эфирге келгенде эле ырчынын баары ооруп калдым дей берет да, антип айтпа депчи. Анан аябай билгизбегенге аракет кылдык биз. Эми баягы чыгармачыл адамдар ысык суукта кала берип, жаз келгенде баягы оорулар коз болот экен да, бирок ошого карабастан
аракет кылатып. Сизге рахмат, сыр колугуңузга карабай келип бергениңизге. Рахмат, бар болуңуздар. Рахмат. Урматтуу телегөрүшөр, 3 сааттык эфирибиз дагы соңуна келип жетти. Бүгүн кызматыңыздарда кесиптешим Айтурган Айбекова жана мен Белек Беркинбаев болдум. Сиздерге 3 саат бою жакшы маалыматтарды, кызыктуу коноктор менен маектерди көрсөткөнгө аракет кылдык. Андыктан дайым таңшоолор берүүсү менен жана ошондой эле НТС менен бирге болуңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.